мен билген адамдар. Чыгармачылыгы менен адамдык баалуулукка салым кошкон инсандар менен сүйлөшүү. Мен билген адамдар уктуруусу. Даярдап ого алып чыккан Молдосейит Мамбетахунов. Саламатсыздарбы радио угармандар. Бүгүн мен сиздер менен Кыргыз Республикасынын эл артисти Молдосейит Мамбетахунов мен билген мыкты адамдар туурасына деген уктуруу менен кайрадан сиздер менен болмокчумун. Бүгүн биздин эфирде экинчи уктуруу Кыргыз Республикасынын эл артисти, белгилүү ырчы, актриса Гүлсүн Мамашева эжебиз. Кечиресиз, биз бүгүн аңгемебизди улайбыз. Өткөндө биз Кыргыз Республикасынын эл артисти Бобек Ибраев режиссер агабыз туурасында азынолак сөз кылганбыз. Бүгүн эми ошол эмгектенген Нарын музыкалуу драма театры туурасында сөз кылалык. Ошонун алдында ушу сиздердин үй бүлөңүздөр туурасында өткөндө жакшы сөз кылганбыз да, ошонун үчүн учугун улай кетсемби деп ойлоп атам. Сиздин эсиңизде барбы жокпу азыркы бүгүнкү күндө атагы чыгып жүргөн уулуңузду жаңы төрөгөн учуруңуз экен Нарынга? Нарынга бир жыл болуп калган. Бирок ал үчүнчү балабыз болчу. Үчүнчү балаңыздарбы? Жок, анда биринчи балаңыздарды төрөлгөн. Жок. Ошол үчүнчү балабыз төрөлгөндө сен келгенсиң. Да, ушундай болсо керек да. Себеби мен Нарын театрга иштейин деп келсем, сиз айтып аткан атактуу Сейтка Сандыбеков агабыз жезде деп коер элек. Мен ушул кишиге кайрылдым, мен театрга кандай кылып келсем болом десем, мага киши айтып калды. Эртең келчи, мен тиги көркөм кеңешти айтайын, сен уксун деди. Анан мен эртеси күнү келсем, Бобекова, Медербек Насыралиев, Жумамдин Шералиев, Калыбек Тагаев аккордеон тартып, анан Бобек Ибраев болуп анан мени угушту. Мен Андыбековдун тамашалырларын ырдачумун. Анан Калыбек Тагаев аккордеон тартып берди. Анан баары каткырып жана таң калам деген ырдап бердим, баары каткырып калышты. Анан Бобекова айтып калды, үнү анча жок экен, тенор экен, муну драмалык артист кылып алсак болот экен, жаштардын арасында кошуп койсок деп ошентип калды. Анан Сейтка Сабаевичке чыкканда көз сындап калды, бери келчи деп. Анан барсам айтты, ай бул Бобек режиссер, биздин режиссер жаңы балалуу болду. Мен ушул кишиге бир жентектеп коз берейин дедим эле, сен ошону автобус менен алып кечинде союп бер, жакындашып ал агаң менен деди. Анан мен театрдын автобусун минип алып, козун алып келип, силердин үйгө келдим. Анда 64 жашайт экенсиздер. Үчүнчүсүнө келсем, анан сиз ошо балаңызды колескага салып, анда ушундай татынакай мөлтүргөн интеллигентный женщина, вообще нарындан андай женщиналарды, аялдарды көрө элек элем, чын эле женщина деп орусча айтып атайын. Анан кийин анан Бобек киши келди деп ошентиңиз да. Анан Бобекова майкечен чыгып келат деле, кийин болбойт, андай чыкпа деп, анан ары жака кирип деп калдым. Анан козу сойсого келди, билесиңби деп сурадыңар, мен эми билем дедим, 10,000 кылып көтөрүп чаап муустасам мойнунун жартысы башына кетип калса болобу, мен деле билчү эмесмин да. Анан деп анан сиз айттыңыз, билбейт турбайсыңбы, эми келем экөөлөп соелеп деп. Деп анан экөөбүз акалап бир козуну союп, тиги Бобекованын баласын сооротконо эми күчөсү менен кетпейт. Анан мен деген ошо, бирөө муздап берсе эле союп алчумун өзүм илгери. Ошо мындай кез, тигиндей кез деп кестирип, мен эсимде мынча. Анан мен ошондо театрга иштеп калдым да. Эми действительно ошондо мен бир театрда артисттерге таң калган ырчылар укмуш эле. Да. Ырчылар укмуш болчу. Мисалы үчүн жанагы Сагипа Чечебаева эжебиз, Тамара Жумакаева эжебиз, Зейнегүл Эсеналиева, сиз, анча мынча Гүлбара Момушева да бары бырдап калды. Ооба, азыр эле иштеп. Бул эми ошол кесекте коюлган спектакль Бобекованын учурундагы. Анан ошондогу Нарын театрынын коллективи, бул чындыгында Нарын жылдыздары эле да. Жанагы Бектен Абдуллаевдин бир фильми барго, Нарын жылдыздары деген, сиз ошондо Калыбек Тагаевдин ырдап түшкөнсүз, билесиз. Жок, Бектен Абдуллаевдик эмес, Бекеш Абдуллаев. Бекеш Абдуллаев, то есть Бекеш Абдуллаев. Анан кийин анын эмесин сценарийин ошол Төлөмүш Океев жазган. Ошол экөө тартышты да. Ошол фильм бүгүнкүгө чейин архивде көрүп жүрбөйсүз, сөзбү сөз деле. Абдан жакшы тартылган фильм да. Мен фамилиясын эметип атам, ушу биздин кийимибизге да сабак берип калды ага киши, ушу киши тартканда көрүп жүрөбүз да. Мына ошондогу артисттер жөнүндө, ушу ырчылар жөнүндө бир аз айтып кетсеңиз. Эми ал кезде мындайча айтканда мен үчүн Нарын өтө ыйык да. Себеби биз
ошол жерден баш коштук, үй бүлө таптым, ошол жерден балдарды таап, ошол жерден Гүлсүн Мамашева деген атты таптым. Ошол жерден чыгармачылыктын баягы чоң бир дарыясына сүңгүп кирдим. Анан ошол мезгилде Боек Байкең дагы көп театрда баш режиссер болуп иштеди. Бирок Нарындагыдай мен чыгармачыл атмосфера түз албай койдум бир да театрга деп арманда кетти. Анан ошон үчүн бизге Нарын өтө кымбат, өтө ыйык Нарын театры. Анан эми Сагыйпа эжени айта турган болсок, Досмамбетова ханым күл эжемди айта турган болсок, ал ушундай айтыш керек сөз. Анан кийин Тамара Жумакаеваны айта турган болсок, Эсеналиева Зейнегүлду айта турган болсок, ал театрдын ошо лирикалык героинясы болчу. Анан бул Нарын театрындагы иштегендердин баары тең мен жана айткандай эле булар деген универсалдуу артисттер болчу да. Ырдай да билишчү, билей да билишчү, сүйлөй да билишчү, аткара да билишчү. Анан булардын эң бир бийик эмеси ушул мен кичинекей роль алып калдым, же болбосо мен чоң роль аткарып атам, же мындаймы деген жок, бул кайдыгерлик жок экен да ошол убакта. Бир чыгармачылык кайдыгерлик жок, баары баш оту менен кирип кетчү да, бүт. Анан баягы Сагыйпа эжемдин мурун деле мен ырдап жүргөнүн уккам, жанагы Кызыл жолук жал жалымды коюп калдык. Чыңгыз Айтматов. Анан Кызыл жолук жал жалым ошол убакта аябай баягы Чыңгыз Айтматов жаңыдан чыгып дүркүрөп аткан убак болчу. Анан ошондо мен Аселди ойнодум. Аселди ойногон үчүн мен ошо Чыңгыз Айтматов атындагы сыйлыктын лауреаты болдум. Анан ошол Долон деген ыр жана Калыбек Тагаевдин. Бул ар бир спектакльди чыгарганда ошондо бир эки ыр кошуп койчубуз да, себеби бул музыкалык драма театр болуп атпайбы? Анан ошого Боек ошонун ичиндеги эле оончуларга эме даярдап конкурс жарыялап койчу. Конкурс силер Жумаке сиз да жазыңыз. Калыбек сен да жаз. Спектакль лейтмотив катары кетчү, бир ырды жараш керек. Лейтмотив катары кетчү да. Анан ошондо ошол эмеге сөзүн Жумакемдик өттү, сөзүн Жумалбүтүн Шералиев жазды. Анан огону Калыбектик өтүп кетти. Долон, анан дүңгүрөт атаган көрүнөт. Бул өзү Долон Кызыл жолук жал жалымга жазылган. Анан кийин жанагы Калыбектин мыктырларынын баары тең ошол спектакльдерге жазылган. Мисалы үчүн Назгүлүм. Назгүлүм жана Талай Гүлдестеси деген. Талай Гүлдестеси ошо кимди Мырзабек Тойбаевдик болчу. Жана мен ырдап жүргөн Көл кыялы ошого жазылган. Гүлсарат мисалы үчүн тигемеге ошол чекемдин эмелерине жазылган. Анан Калыбектин ошо тематический жазып калды да Калыбек. Анан ошол ырлар аябай күчтүү чыкты да. Спектакльге арнап жазылгандардын баары. Анан ошону эми Сагыйпа эжемде эч ким ырдай албайт эми. Бүгүнкү күнгө чейин чынын айтып. Эми ырдай албайт эми. Үндөр көп, андан күчтүү да үндөр көп. Бирок ал кишинин укмуш эле да. Эми жаңырып жанастар укмуш берген да. Анан Долондо жаңырып тургандай сезчү да. Долондун белин биз көп ачтык да. Анан көз алдыга башка, анан жанагы Ильястын Долондун белине келип жанантып турганы, бүт ошонун баарын тең бул көрүп туруп жазган да, ошон үчүн күчтүү чыккан. Анан Тамара жанын лирикалык ырлары жөнүндө айтсаңыз. Тамара болсо бул Калыбектин ырларын көп аткарбай калды. Тамара Жумакемдин ырларын көп аткарып калды. Жумакемдин ырларын мен көркүнө чыгарып, бул Тамарада бир мындай кайрыктар кыргызча, баягы азыр унутулуп калган кайрыктар, тембир кыргызча, бул нукуралык да. Анан биз ошо жүзү дагы ошого, эмоциясы да ошого берилип кетчү да. Кыргызча болчу бүт бар тең. Баскан турган да. Ошондой, анан батыр эмес беле өзү. Өзү да батыр болчу. Жанагы комиссарды бекер ойногон жок. Батыр болчу. Анан Зейнегүл Эсеналиева жөнүндө бир айтсаңыз. Зейнегүл болсо анын үнү кичине опералык үнгө айланып кетчү дагы, бирок ал окуган жок да. Ал ошол самоучка деп коелучу эми, өзүнчө эле баягы эметип анан, бирок үнү ичке жакшынакай үнү бар болчу. Эми ушул киши мен билем Отеллонун Дездемонасын ойнойюн деп турганда трагический болуп калды. Кандай болду ушул киши, эмне болду? Анда биз кетип калган болчубуз театрдан. Анан биз ошо Отеллону киргизип тиги репертуарга, анан бирок койгонун башка киши коюп калды, биз кетип калдык. Медербек Назарбаевич. Медербек коюп калды. Анан кийин Дамира ойноп калды, Баратбаева. Анан эми Зейнегүл кичине ошол өмүрү трагедиялуу болуп калды.
эми кырсык деген бул айтып келбейт да. Кырсык деген ар бир адамга келип калышы мүмкүн, ага эч кандай эме жок да мындай. Анан бирок бул өзү аябай мыкты актриса болчу. Жанагы Курманбекте Айганышты ойноду. Мынабу Кызыл жолук жалжалымда Аселди экөөбүз ойнодук. Сулуу болчу, анан героина болчу да. Татынакай, анан бойлуу, анан сүйлөгөндө да сөзү бар. Мондай бир өзүнчө бир актриса, драмалык актриса катарында бул өзү сахнадан басып кеткен эле өзүнчө бир суйкайып бир аккудай болуп ушундай турчу да. Биз азыр айтып атпайбызбы Таттыбай Турсунбаеваны? Бул ошол нарын деңгээлиндеги Таттыбай Турсунбаева болчу да негизгиси. Эми бул аял жолдоштор, ар эркектерди айтпай койсок дагы болбос. Вот бир күнү театрга барсам, эшиктин алдында бир киши турган экен, мен аны жанагы жер шыпырган киши экен деп ойлосом, көмөчү экен Садырбек. Кечинде сахнадан көрүп алып таң калдым, ойто ушундай деп болот экен деп. Ал киши мындай сахнада ойногондо ал өмүр бою мискомдун председатели болгон киши. Театрдын жанагы ак сакал көк сакал дегенинин баарын тең. Ошол киши театрдагы баягы кыргыздын өзүбүздүн нукура нарк нускабызды кармаган бүт баарын ошол киши тейлечү. Мурда бизде улууну угуу деген бар болчу. Улуунун жолун жолдоо деген бар болчу. Кичүүдөн ийменүү деген бар болчу. Ошол нерселердин баарын тең ошол профсоюз өзүнчө эле театрга жаңы бир жаш актриса же актер келсе, ал экөөнү чакырып туруп эле, ай давай баш кошуп алгыла. Себеби гастроль деген болот бизде, башка жактан үйлөнсөңөр театрга иштей албай каласыңар деп туруп эле баш коштуруп койчу. Анан ошолор сонун эле жашап кетчү. Мына ханымкүл эже Досмонбетова, анан ошол тиги Амантурбайке экөөнү ошентип эле кошуп койгон, анан өмүр бою эле жакшы жашап эле анан 5-6 балалуу. Амантурбай экебиздин кичинекейлигинен өзү чоңдугун айтпайсызбы? Жок, ал жөнүндө сонун сөздөр бар, бирок ал айтууга болбойт эфирден. Жок, ал киши Амантурбай аябай чарчап калганда эжебиз көтөрүп туруп жаш баладай кроваттын үстүнө жаткырып койчу экен да, эс алып турсун менин алышкам деп. Ошондой, анан аябай бактылуу эле жакшы эле жашашты. Бир канча балдарлуу болду, 5-6 балалуу болду. Анан бул Сагыйпа Чечебаева эжекебиздин үй бүлөсү, Абдыласов деген Асанбек байке. Обон чыгаргалчу эмес, балалышы жакшы актер болчу. Бирок жакшы обондору бар. Жакшы обондору бар, ошону Сагыйпа эже жакшы ырдап кетти. Анан кийин бул үй бүлө дагы өзүнчө бир мындайча айтканда чыгармачыл жакшы үй бүлө болчу да. Чыгармачыл аябай жакшы үй бүлө болду мына нарындыктардан. Анан кийин жана Бакырдын Алиев деген. Бакырдын Алиев бул кеңеш эжебиз ырдай да билчү, ойной да билчү. Эми мындай биринчи пландагы актриса болгон жок, бирок мен айтып атпаймынбы, ал жерде мен кичинекей роль аткардым, мен чоң роль аткардым деген жок болчу. Баары эле жапырт эле кирип кетчү. Анан ошол булардын үй бүлөсү дагы абдан үлгүлүү үй бүлө, бала чакасына чейин үлгүлүү жакшы үй бүлө болду. Дүйшө Сариев деген Дүйшө абам Сариев, бул киши өзү кичине такыр унчукпаган киши болчу. Такыр унчукпаган киши болчу, бул жоош бир кишидей көрүнчү да, кантип ушул киштен артист чыксын дегендей. Мен да көргөндө ошентип ойлогом. Анан сахнадан ойногондо, бул киши ойногондо жанагы миң кыял деп Бексултан Жакиевдин миң кыялын койдук, бул токтогул жөнүндө болчу. Ошондо Атакандын ролун ойноду, бир кичине акылынан ажырап калган абышканын. Ошол жанагы Керимбаевтардын эң улуусу да. Анан ошону ойногондо эми жыгылып калчубуз да. Бир укмуш ойногон өзүнчө. Анан сахнадан көрсөң бул кишинин, анан Койсун эжем менен ушул Дүйшө абам экөө кайсы жерде ысык болобу, суук болобу, гастролдо жүргөндө булар гримди биз мындай чыккандан кийин сүйкөй койчубуз да. Ал да өзүнчө эмгек да, бир саат отурушу керек. Артисттердин баары жөнүндө чыгып кетчү да. Келбет деген башка да. Анан бул экөө бир ысык да болобу, суук да болобу, баары бир болчу да, бул экөө кадимкидей театрда отургандай грим коюп эринбей экөө театрдын тартибин такыр бузган жок ушул эки киши. Сценанын этикасын такыр сактачу. Булар алар үчүн тартип эң биринчи эмеде турчу да. Анан эми баарын эле Акысбек Дүйшөев Бойыт эжем деген бар болчу. Бойыт эжем болсо артисттердин баарын башкарчу эле го. Бойыт эжем болсо бул кишинин азыр ойлоп көрсөм, эми мен деле азыр сөз менен жанагы алып баруучуларды тарбиялап кишини окутуп атпаймынбы, бирок бул кишинин дикциясындай, бул киши сүйлөгөндөгүдөй
мен али кыргыздын, мен өзүм да ошого жеткен жокмун. Бул киши окубай, чокубай туруп эле кыргыздын ушундай бир сөзүн жал куйругу жалата, чылкымай чылата деп айтканы эмгиче кулагыма угулат да. Ушундай бир укмуш айтчу кыргыздын, бул киши сүйлөгөндө сөзүнүн бал таам турчу да. Телевизордон көрүнүп калат, сиз мен аны көрдүм. Бүтүрө бересиң, мейли монтаж, монтаж кылып коесуңар да. Так. Эми бал таам турчу дедиңиз, э? Ошондон так. Албетте, биз айта берсек, Нарын музыкалуу драма театрында чыгармачыл, таланттуу адамдар аябай көп болгон экен. Ошол кезекте. Биз Медетбеков менен Калемкаш жөнүндө айтылбай калыптык. Кокуй, ошолорду кошпой. Ошондо айтып коёлу, кошпой эле азыр так. Мына сиз өзүңүз билесиз, жалгыз эле Кыргыз Республикасынын эмес, СССРнын эл артисти болгон адам бар. Капар Медетбеков деген билесиз, ошол Нарында, анын байбичеси Калемкаш эжебиз. Эми бул киши аталат Эмилиянын аткарганы, Эмилиянын же болбосо тигишинин аталаны королдерде ойногон ролдору укмушта, чынын айтканда ушулар жөнүндө бир аз. Эми Нарындын кичинекей Нарын, э, кичинекей уядай болгон. Ошол кичинекей Нарындын уясында жатып алып, тетиги жактагы Советтер Союзунун эл артистине чейин жеткенин өзү эле баарын айтып турат да. Капаракеде бир өзүнчөлүк, мындай бир величественность деп орустар айтат го, бир өз дөөдөй болуп бир өзүнчө бир башкача көрүнүп турчу да. Бул кишиде ичиндеги актердук энергетикасы аябай күчтүү болчу. Анан ошонун баары тең сахнада көрүнүп, кээде даже анын жанында отуруп, жанында туруп ойногон партнерлору ошо жалтанып кетчү да ошол кишилер. Ушунчалык актердук энергиясы күчтүү экен да. Энергиясы, ички энергетикасы бул кишиде энергиясы күчтүү болчу. Анан ошон үчүн бул киши ойногондо мындай, мен айта албайм да, азыр тилим жетпей атат. Эми жанагы бир сөз менен айтканда, Нарындын уясында жатып эле тетиги Советтер Союзунун эл артисти болуштун өзү эле баарын айтып турат. Анан эми Калемкаш эжем, эми ал кишинин деңгээлине жетпейт албетте. Жанагындай эле чоң кичине роль деген жок, бирок бул киши дагы эл артисти. Эл артисти ойногон ролдорун азыр мен баарын эстей албай атам, жана Эмилиясын эстеп атам. Анан жакшы ойногон, аябай жакшы ойногон. Деңизбек Чалапинов өкө ал киши Деңизбекти айтпай кетип атабыз, укмуш болгон. Анан эми биз анча мынча айтылбай кокустан Айта Кунава деген бар болчу, ал киши да мыкты актер болчу. Анан анча мынча айтылбай калгандар болсо мени кечирип коюшсун, себеби андан бери 50 жылдан ашык өтүп кетиптир. Мүмкүн Жыргал Абдыкалыков деген дагы бир мыкты актерибиз бар. Ал кийин Кочкордо режиссер болуп иштеп турду. Ооба, Кочкордо режиссер болуп иштеп турду. Жыргал Абдыкалыков деген дагы мыкты артистибиз бар болчу. Ал да көп чоң ролдордо ойноду. Эми мен ойлойм, эси негизөөсү Нарын театры түптүү театр. Кудай буюрса, мына былтыр тамурдагы жылдан бери кайрадан өсүп өнүгүп келатканына күбө болуп атабыз. Жаңы спектакльдер, жаңы жаштар чыгып келатат. Биз ошонусу менен сүйүнүп атабыз, чындыгын айтканда сиздерди ушулар сүйүндүрүп атса керек. Анан эми булар жөнүндө дагы айтылчу сөз али алдыда көп. Эми жаштар бар, алар жөнүндө бир өзүнчө сөз кылаарбыз. Бүгүн сиздин келип ушунчай ошолор туурасында айтып биз менен ой бөлүшүп бергендигиңиз үчүн чоң рахмат айтабыз. Аман болуңуз, чыгармачылык ийгилик болсун. Силерге да ийгилик каалайм. Манас радиосу.